Бир гана Садыр Жапаровга мунапыс иштеген жок экен. 3 жыл 4 айын кыскартыш керек экен эле. Урматтуу Сооронбай Шарипович, туура эмес иштерди кылып атасыз ушул жердечи. Кандай кызыкчылык болуп атат, мен түшүнгөн жокмун. Бирок жакшы жакка чечилген жок. Мен эми бийликти мактабайм, бийликти жактабайм. Эми мен оппозициядамын. Эми мага баары бир. Бийликти жамандап деле башка деле кылып чыгара берем. Урматтуу Асылбек Шарипович, акыйкат деген болуш керек да, чындык деген болуш керек да, туурабы? Бирок эмне үчүн мындай жолго барып атасыңар? Садыр Жапаровду чыгарып, Садыр Жапаров менен биргеликте иштешип кетсеңер болмок. Атасын жоготту, апасын жоготту, атаң өлүп, апаң өлүп атканда келип жаназасына кача албай калган, андан дагы жаман. Өзүнүн мойну кесилди, колду кесилди, туурабы? Бир туугандары камалып чыкты, балдар камалып чыкты, урт тепкиге алынды. Менин духум эч качан сынбайт деп айтты. Мен мисалы ушул окка келип бир тыйын акча алган жокмун Садыр Нуркожоевичтен. Эгер алган болсом ошол тешип кетсин. Алга Кыргызстан. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим, урматтуу Таланты Сагынбаев каналынын катталуучулары жана коноктору. Кече жакында эле бир күн, 2 күн болуп калды. Садыр Жапаровдун адвокаты Шарабидин Токтосунов агабыз бир пост жазып чыкты Facebook'ка. Ошону окуп, анан ошого бир талкуу кылабыз ошону. Менден тынымсыз сурап жаткан элге маалымат берип коеюн. Бүгүн Садыр Жапаровдун соту болду. Жаңы кабыл алынган кодекстин жана жогорку соттун кече жакында 10 жылга кыскартып чыгарган жаңы чечиминин негизинде 2014 жылы чыккан мунапыска туш келген. Жаза аткаруу мекемеси Аламидин сотуна мунапыс боюнча 3 жыл 4 айы кыскарат. Ушуну кыскартып бергиле деп төмөндөгү представление менен кайрылган. 5-июль күнү эртең менен сот болуп 10 мүнөттө карап койчу ишти түштөн кийинкиге жылдырган. Түштөн кийин 15-июлга жылдырган. Кече дагы ар кандай шылтоолор менен бүгүн эртең мененкиге койгон. Эртең менен кайрадан түштөн кийинкиге калтырып, көпкө ойлонгон чечимин чыгарды. Мунапыстын мөөнөтү өтүп кетти деген шылтоо менен Аламидин соту Байсов Садыр Жапаровдун 3 жыл 4 айын кыскартуудан баш тартты. Ушул эле мунапысты кече эле Кубан Кадыров, Талгарбеков, Бектур Асановторго райондук соту колдонуп чыгарган. Тегебаев менен Чотоновду 8 жылга соттоп, сот залынан эч кандай мөөнөтү өтүп кетти дебестен ушул эле мунапысты колдонуп 3,5 жылын алып 4,5 жыл жаза мөөнөт берилген. Текебаев менен Чотоновдун өкмүндө баары жазылып турат. Мына ушундан улам биздин өлкөдө кош стандарттуулук өкүм сүрүп жатат десек эч жаңылышпайбыз. Текебаев, Чотонов, Кадыров, Асанов, Талгарбековторго мунапыс иштеди. Садыр Жапаровго иштетпей коюшту. Мыйзам иштегенде бүгүн Садыр Жапаров шарттуу түрдө боштондукка чыкмак. Тилекке каршы чыкпай калды. Бул эмненин белгиси? Бул деген сот чечпейт. Башка жактан буйрук келет деп билсек болот. Садыр Жапаровдун чыгышынан эмнегедир коркуп атышат. Ал эми жаңы жагдай боюнча далилдерибиз толтура. Бирок сотко кайрылган менен баары бир адилеттүү чечим чыкпайт деп кайрылбай турабыз. Кудай буйруган күнү баары бир чыгат, деп Шарабидин Токтосунов. Деп посттун аяктаган. Урматтуу мекендештер, бул жерде башка мисалы Бектур Асановторго, Кубанбек Кадыровторго мунапыс иштелиптир дагы. Бир гана Садыр Жапаровга мунапыс иштеген жок экен. 3 жыл 4 айын кыскартыш керек экен эле. Бирок андай болбоптур. Эмне үчүн экенин баарыбызга маалым. Баарыбызга көрүнүп эле турат, билинип эле турат. Бул жерде саясий заказ болуп аткандыгы баарыбызга көрүнүп эле турат. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, урматтуу Сооронбай Шарипович, сиз туура эмес иштерди кылып атасыз ушул жердечи. Садыр Жапаров эбак эле чыгыш керек эле. Эбак эле чыгыш керек эле. Бул чыгып кыргыз элине кызмат кылыш керек эле. Бирок эмнеге кармап отурасыз билбейм. Эмнеге кандай кызыкчылык болуп атат мен түшүнгөн жокмун. Элим баары түшүнгөн жок. Ушул жерде Садыр Жапаровду чыгарбай койгонуңуздун себебинен көптөгөн элдердин кыжырына тийип, көптөгөн элдерге мындайча айтканда жакпай баратасыз. Биз аябай чоң бир үмүттөнүп атканбыз.
Садыр Жапаров жакында чыгат деп, үй бүлөсүнө барат деп, кыргыз эли менен жолугат, кыргыз элине чыгат деген бир жакшы ойлор менен, үмүттөр менен отурганбыз. Бирок тилекке каршы ушундай иштер болуп атат. Мен ушул убакка чейин бийликке жаман айткан жокмун, тескерисинче мактап келаттым. Бул жакта мурдагы биздин Мекенчил партиясынын мурдагы тең төрагасы Уланбек Жейналиев агабыз айткан, унчукпай отуруп тургула, буйруса жакшы жакка чечилет деп. Бирок жакшы жакка чечилген жок. Уже үмүт мындайча айтканда үзүлүп калды да. Мен эми бийликти мактабайм, бийликти жактабайм. Эми мен оппозициядамын. Эми мага баары бир. Бийликти жамандап деле, башка деле кылып чыгара берем. Мен эле эмес, бул жакта Мекенчил партиясы, Садыр Жапаровду колдогон адамдардын бардыгы бийликтен үмүтү үзүлүп калды. Бул тарыхта болгон эмес. Бул дүйнөлүк тарыхта дагы болгон эмес. Мисалы карап көргүлө. Жабырлануучу тарап же бакы соттолгон тарап эки жакка чечилиш керек, туурабы? Же бул жака, же бул жака. Бул жерде жабырлануучу тарап Эмилбек Каптагаев өзү келип, мен доо арызым жок, Садыр Жапаров мени барымтага алган эмес деген сөздөрүн айтып канча кайрылса дагы, ал эми бул жактагы бети жок соттор карабай атат ошонучу. Бул жерде саясий заказ бар. Көрүнүп эле турат, анык эле. Бирок дагы бир ой келет, бул жерде Сооронбай Шарипович менен Садыр Жапаров аябай жакшы мамиледе болуп келген. Керек болсо үй бүлөсүнө чейин катташып келген. Азыр деле катташат экен, бирок эмне үчүн чыгарбай атат? Бул табышмак болуп атат бизгечи. Көпчүлүк элдер айтып атышат, бул менин дагы версиям. Бул Асылбек Шариповичтен көрүп атышат көпчүлүгү, ушул чыгарбай атат деп. Урматтуу Асылбек Шарипович, мен сизди билем, көпчүлүк жерлерде лидерлик кылып келесиз. Бирок акыйкат деген болуш керек да, чындык деген болуш керек да, туурабы? Садыр Жапаровдун ишинде эч кандай кылмыш иши жок. Бирок эмне үчүн мындай жолго барып атасыңар? Тескерисинче, азыркы ушундай кырдаалда Садыр Жапаровду чыгарып, Садыр Жапаров менен биргеликте иштешип кетсеңер болмок. Садыр Жапаров бир бийликти алып алам деген жери жок, же башка кылам деген жери жок. Ал дагы унчукпай отурат. Эгер бийлик чыгарган болсо, мен бийлик менен иштешем деген максатта отурат. Жакшы ой менен. Мен ага гарантия деле берем да. Андан корко турган эч нерсе жок Садыр Жапаровдон. Ал бардыгын түшүндү, Атамбаевке каршы, билесиңер. Бирок неге кое бербей атасыңар? Түшүнүксүз болуп атат бул жердечи. Келгилечи, айланайын. Асылбек Шарипович, Сооронбай Шарипович, ушуну бир жакшы өзүңүздөрдүн бир көзөмөлүңүздөргө алып карап койгулачы. Садыр Жапаров Кыргызстан үчүн керек, кыргыз эли үчүн керек инсан. Бул жашы өтүп баратат, иштеп кыргыз эли үчүн иштеш керек эле. Бир кызмат кылып, кыргыз эли үчүн ак кызматын кылыш керек эле. Садыр Жапаровду карагылачы, камалгандан бери эмнелер гана болду, туурабы? Мен дагы деле чын айтсам, жүрөгүм ооруйт да Садыр Жапаровгачы. Атасын жоготту. Ағын елдің бәрі көріп атпайды. Кәсетаға жиналып кетіп өтіп. Қайырлықты бар ғой. Мизам менен болсын да айтады. Келіп атасыңар. Қана мизам. Мизам жоқ болады. Иманы ким сұраш керек? Ешкім сұрай алмайды. Мен сұраш керек, мен башка ешкім сұрайды. Еш ол сөзді айтып қойғандың барына қамапты. Садыр Нуркожоевичтин кандай мүнөздөр менен сыймыктана аласыз?
Биздин ата-бабамыздан бери чындык. Катып айтчубузбуз. Катып айтпайбыз. Чындык айтабыз. Бирөө сүйлөйт, аныкын төрдө чындык деп кабыл алабыз. Шак эле. Ушундай автомобилибиз бар. Бирөөгө айтабыз, синдиребиз. Сөзүбүздү. Анан ал кокустан эми жакы алдап койсо, 2-3 жолу алдап, дел аяндабады Садырды. Көрбөтпөйбү, тилерди алдады, бутардады деп. Анан эң элесине келбеди. Эсине. Апасын жоготту. Bir туугандары камалып чыкты, балдар камалып чыкты, урт тепкиге алынды. Атыңыз ким? Ринат. Жапаров Рустам эмне болду? Садырбайдын баласы. Дастанбы? Жок, Рустамбы? Рустам. Эмне мындай кылышат, Бизде эле жашаганга укугубуз барбы? Өзүнүн мойну кесилди, колду кесилди, турабы? Урматтуу туугандар, кечирип койгула, чын айтсам, Садыр Жапаровдун бакы мурдагы баштан өткөргөндөрүн эстегенде өзүмө ушундай көз жаш келе берет. Бул Налап, бибирөсүнөн камалган мен эле калдым. Мени да камасын. Мен сүйлөп турам. Рахмат силерге, чоң рахмат. Азыр түрмөдө менин балам жана күйөөм калды. Күйөөмө чоң сурок берди. Эмне кылган үчүн берди? Суранам силерден. Мынакей азыр митингге болбойт деп закон чыгарып койду. Бул эмне деген? Алып барып туруп, бүгүн чыгарып туруп Садыр Жапаровду 11 жылга камады. Менин эчтекеден коркпойм. Мен калдым эми, мени камагала. Түрмөдө менин балам да отурат СИЗОдо. Оозун жабып алып, ыйлап атканда тартып, ошолордун үйүнө чыгып атат. Өзүнөн чыгып атат. Ана кичине тартсаң, интервью берели, не Садырдын силерге суранычы бар. Духуңарды сындырбагыла. Менин духум эч качан сынбайт деп айтты. Духуңарды сындырбагыла. Күткүлө Садыр чыгат акыры. Конечно, колдой беришет. Чоң рахмат силерге. Атасын жоготуу, апасын жоготуу, өзүнүн мойну кесилип, колу кесилүү, анан кийин анда дагы балдары
бир туугандары камалганда ушундай чыдаганда бул инсанчы чыдап бардыгына чыдап ушундай эрктүү инсан да, эрктүү, аябай күчтүү. Ошондо дагы ооруп калдым деп бакы ооруканага түшкөн жок, туурабы? Ушундай сабырдуу инсан да. Мен ошол жагынан аябай баа берем. Ошон үчүн колдойм бул инсандычы. Чыныгы эркек, чыныгы патриот деп айтат элем. Эгерде башка адамдарга ушундай башына келгенде, билбем, булар асынып эле өлүп алса керек эле мен оюмчачы. Көрүп атасыңар, кичине бир камакка киргизип койсо эле, мен ооруп калдым деп больницага, ооруканага барып атышат да. Чындыкпы? Чындык. Бирок Садыр Жапаров мойну кесилгенде гана өзүн билбей калган, ошол жерге кан көп кетип калып эле алып барышкан. Бул өзү барган жок, алып барышкан. Ошондо гана ооруканага жатты. Ал эми атасы каза болгондо, апасы каза болгондо, бир туугандары камалганда, бул инсан эч кандай бак ооруканага ооруп калдым деп жаткан жок. Карагылачы, эрктүү инсанды. Мындай инсан кылымда бир жаралса, кылымда бир жаралат. Ошону бир билип алгыла. Камакка түшкөн кандай экенин бирок мен билбейм. Элдердин айтымы боюнча аябай эле жаман. Ичинде олтуруп, камактын ичинде олтуруп, бул жакта атаң өлүп, апаң өлүп атканда келип жаназасына кача албай калган, андан дагы жаман. Баарыңыздарга мындай нерсе эч качан башыңыздарга түшпөсүн. Мен ошону каалайм. Бирок Садыр Жапаров ушундай башынан ушундайларды өткөрдү. Дагы бир нерсени айтып кетейин. Садыр Жапаровдун тарапташтары ушул убакка келип бир тиен акча алган жок да. Мен гарантия берип айта алам. Бир тиен акча алып иштеген жок. Чыныгы өздөрүнүн жүрөктөрү менен, калоолору менен келип иштеп атат. Садыр Жапаров айтат, колдосоң келип чын жүрөгү менен колдо. Мурда айткан, 2 жыл мурда айткан сөздөрү дагы деле эсимде. Колдосоң өзүңдүн жүрөгүң менен колдо, чын жүрөгүң менен колдо дейт. Колдобосоң анда өзүң билгениңди кыл дейт да, мындайча айткандачы. Мен мисалы ушул убакка келип бир тиен акча алган жокмун. Садыр Нуркожоевичтен. Колдогон адамдан, андан эле эмес, мен башка колдогон адамдардан дагы бир тиен акча алган жокмун. Ушо мен YouTube каналыма дагы чыгарган видеолоруман бир тиен акча алган жокмун. Эгер алган болсом ошол тешип кетсин. Анча-мынча бакындай хейтерлерге ушундай жооп кылгым келип атат да. Эгер алган болсом ошол тешип чыгып кетсин. Ошол урматтуу туугандар, Садыр Жапаров буйруса акталып чыгат, баары бир акталып чыгат, эртеби кечпи. Акталып чыккандан кийин эмне кылышты өзү билет. Бирок ушул күндөн тартып биз оппозицияга өттүк. Биз буга чейин бийликти мактап, жактап келгенбиз. Бирок мындан ары башкача болот. Башкача иштерди алып барабыз. Сиздер менен болгон мен Таң Сагынбаев. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Садыр Жапаровду колдошубуз керек, себеби колдоого татыктуу, колдоого муктаж. Алга Кыргызстан.